Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Кыркалай тарткан тоодордон кылайып гана таңдан чыгып кызарып гана кечте күн батат. Далайды көргөн ала тоо дабышын бербей этим жатат. Кысылып батпай кеткенде кызыл тил гана кантип тим жатат. Сырыгана мындан бар чыдап, бийиктен гана мөңгү жалтырап, таштардын тамган жашындай тарыхы гана элдин өң айтылат. Буйдалбай чап деп жаштардын бууданын гана да мезгил камчылап, эт жүрөк тилген эрк бербей эзилип канаң ичтен э жан чыдат. Айтарың болсоң айткын деп алдыма гана суроо тартылат. Артың жар туман тушуңдан алдастап турган учурда э калкым акындын сөзү бар чыгат. Жагын кара ойлонсок калкым азаттык алдык жетилдик. А бир жагын карап толгонсок адаштык гана тоздук кетилдик. Биринде сойлоп ортоктоп биринде бийик секирдик. Басындык кээде жалтактап баш бербей гана кеден эсирдик. Кадалуу болдук кай бирде калбырдай гана болуп тешилдик. Бирде короздой комго кыйкырып, бирде колтукка кирип бекиндик. Антсе да бийлик жылайлаван сайын тумбайтылайлап, чиркин абирди кайда кетирдик. Табият гана турат эген турат, таштары гана алтын жер турат. Тайгакта тамтуң баса албай тагдыр гана татал ой эл турат. Азыр партия сайын мыктылар, ким эле папкесин чап чыкчулар. Көрүнбөй то бирок беш жыл чаң ошо көйгөйүн гана элдин укчулар. Ал эми саясат деген сахнада саналуу гана морда ойноду. Демөөрчүлөр чет элден дегени сөзүм мекенден дегеле гана тынбай тоздору. Башкыролдорго жабышып башкага берең э койбоду. Алар өздөрүн сүйүп калышкан өмүрү гана тайган намыстан. Калкым өзгөнү качан ойлодуң? Керексиз кезде тебишип, керектүү гана кезде келишип, чогулган гана беттер чыгышты.
Өткір қойғын немеде өктім сүйлеу ел жұртқа Доғырған беттер ө чығышты Електрдің еңшеріп Қайран ел жегенге теңшерік Тоғырған ғана беттер чығыштың Жақа қарғыған елдірбесі дарбыған Кебір адашқан беттер ө чығышты Ақталбай тұру өкімі Арчылбай тұрып көчігі Баратқан ғана беттер чығышты Қанға жуылып қызарбай Арға жуылып ағарбая Жадатқан ғана беттер чығыштың Қысын ғана десеңе келечек Қалқым жаштардың шағысын басын Жақшырсын десең өл көбіз жаштардың демін осу басын Ескілер діле білгендір Екіншін рет жаш болып Емін ел үчіна тіке тұрбасын Біз ел аралап жүрөбіз Ел менен қошо гүлөбіз Ел қой күйсе қошоңо күйөбіз Ел ичин тегиз аралап Эчен кептин о билебиз Убада менен тойгузуп Жел сөзү менен алдаган Жалганчы деше чоңдорду Авирин манса алмашкан Ак эмес тили чаң баскан Алдамчы гана деше чоңдордой Құлқыны құзғын оқшоғын, құйрығын бұлғап боқтоғын, құрғырлар деше тұчон дұрды. Біздерге күй бөйт бірі деп, бірінің башын бірі жеп, бір құдайдың өзелі қойчың ұрғырдара деше тұчон дұрдың. Қалқышеніп шайлашқан, қатырамыз барын деп, қалп сөздірменен ө жайлашқан. Қалағанына жеткенде қайра қара көзім айбасқан Бетсіздер ғана деше чоңдорду Елішеніп шайлашқан, епті сөзменен жайлашқан Еңсегеніне жеткенден екі көзім айбасқан Ессіздер ғана деше чоңдорду Мұғалім менен медіктін Он алғаным бір аймап, ормойып, қымбат жывайдап Он боғыр ғана деше чоңдорду Сайраған менен тілдеде Сапатсыз іші білгене Ө, қойчу бол боғыр деше чоңдорду Келіше қайран алдыға бергенін сөзсіз алабыз Шайлығы барсақ барабыз Барбасақ үйді қалабыз Азыр ерік түйіп одып о қалдық дей Мұрдағыдай алданбай Мұшташ шығып жаатташып Мұрды башы қандалбай Ес түйіп одып о қалдық дей Кімісі келсе сөйлешіп Кичіне жерден үндөшіп Етті ғана болып қалдық дей Мен көндірім барын деп, жашы менен қарын деп, ұшынтып кеп түк олып қалдық дейді. А, бүрі қой дүйіне біз ұшынтып қайда кеті бұл баратат. Оқтос бербей ойт берген жайға кетіп баратат Оң жолғы тура түш албай айла кетіп баратат Ешенгендер суға ғып сайда кетіп баратат Елгерің үміт қылбасақ, іштікті алға жылбасақ Илкіп басқан өлкөбіз о, қалқым жарға кетіп баратат Күм алынтып, азыр көрін күн-күн о, жалынтып. Қоқылығын алып
катарга кол кушуртуп багынтып, кенем теңди кемитип, кенен жериңе тарылтып, көз көрүнө кул кылып, көздөрдүн гана жашын агылтып, бүтүнүңдү бүлүнтүп, бүлөсүн багам дегенде, бүт түйнөгөңө жүгүртүп, колтугуздун ачылтып, корсулдаган ал өпкө коңшуларга басынтып, карынды гана кимдер ачырды, карызга гана кимдер батырды, арсыздар арды кеп кылып, акысын элдин жеп тынып, ар намыстын сапырды, ааламды билген кезинде эй аттин ай көлдүн эли басындын. Жан жагыбыз күбүдүп жаргайланып баратат, толорубуз күбүдүп сайгайланып баратат, калдалак тапсамана кайдайланып баратат, калыса дил бүтүм жок, кара жанды күн түнү карчурган менен күчүн жок, мазгини чаккан маанисиз маскайландың саясат, сайраган тили кошооздой, саналуу беттер бошотпой, эң ошо сазгайланды саясат. Тазаны гана тазаң деп айтат, атамыры бузук мен айтат, жакшыны жакшы деп айтат, жакшырабың өлкөбүз бир айтса жаңы муундуно дем айтат, кемчилик быкшы үйүлдү келечек канаң эртеңнен айтат, 25 жылдан бери карай жыртыгыбыз жамалбай, жырткычтарды табалбай, жыргап жүрсө камалбай деп жыйылган канаң ар бир эл айтат, бирок катарда кандидаттар бар, катырдык гана барын деп айтат, калкыбызда билбейт дешеби, кай бирлери кечеги, калбырын гана сүйрөп келе айтат. Ойгырлар гана жатат жатат, оюлбай гана талаа түз жатат, өндүрүш жылбай өлкөдө өзөгүбүздү сыздатат, минтип кайтканда үмүт ишеним кайдыгерлиге күч алат, ынтымак кетсе коомдон ырксыздык отуно тутанат, көрүнө бизди тепседи жанагы көрө албастык ит адат, ырксыздык менен ошону эй ылайга эмес арчышка, жөн гана ыргытыш керек ушалаби. Эми таңдаган гана жолдон жаңылбай, табаасы гана болбой душмандын, Манастын элин кор кылбо, биздин максаты Кыргызстандын, ар бири аруу милдетте, буйрусаң акташы гана Кыргызстандын.